Антонио Гутерреш Садыр Жапаровдун тоо экосистемаларын коргоо боюнча демилгелерин колдойт. Кыргызстан 2023-2027 жылдарды тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгы деп жарыялоо идеясын илгерилетип, бул жөнүндөгү башка ассамблеянын 77 сессиясынын резолюция долбоорун демилгелегенин айтып берди. Буга байланыштуу ал көп тармактуу каржы институттарына тоолуу өлкөлөрдү өнүктүрүү фондун түзүүгө инвестиция салууга, тоолуу өлкөлөрдүн көйгөйлөрүнө көбүрөөк бурууга жана аларды чечүүгө инвестиция салууга чакырды.